Салык кызматы салык төлөөчүлөргө контролдук кассалык машиналарды акысыз бере баштады. Бул тууралуу Баткен шаардык мамлекеттик салык кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Баткен шаарына 300 ККМ аппараты берилген. Бүгүнкү күндө ККМ аппараты ар кандай себептер менен өз алдынча сатып ала албаган, анын ичинде базарларда жана кичи базарларда иштеген жана патенттик системадан салык салуунун башка түрлөрүнө өтүп жаткан ишкерлерге колдоо көрсөтүү максатында акысыз берилүүдө. Ошого удаа эле соодагерлерге ККМди кантип иштетүү, чекти чыгаруу жана башка тууралуу кеңири маалыматтар берилип, ККМдин маанилүүлүгү тууралуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бул ККМдерди негизинен биз Баткен шаарындагы базарлар жана кичи базарлардагы соодагерлерге жана ошондой эле ККМ алууга муктаж болгон салык төлөөчүлөргө берилип жатат.